kıyalım var, dünyanın bağındırım. Привет, я блогер Кыргызстан номер один краши. А ты? Жигиттердин султаны, биз жолуктук долбоорун вулканы. Өзім байым. Супер ойлапсыз. Мен үчүн ошол адам мен үчүн жакшы болуп эле койсо дейм. Атенесине жакшы болсун. Эңсегим сезимдерге биз жол. Ал эми бейшемби күнү кайрадан биз жолуктук долбоорунда жаңы катышуучулар менен биз жолуктук долбоорунда сиздер менен көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.